Сиз стресс болуп жатасызбы? Анда ушул видеону көрүңүз. Саламатсыздарбы биздин азигайымдар? Бүгүн бизде өзгөчө тема жана биздин өзгөчө коногубуз психолог Асен Шербекова. Assalamu Кош alaikum. келиптирсиз. Алейкум салам. Бүгүн биздин темабыз стресс боюнча болмокчу. Анткени көпчүлүк эле айымдар мен стресс болуп жатам, стресстен чыга албай жүрөм деп көп айтышат. Ошого балким бул подкастыбыз пайдалуураак болот деп ишенем. Анда стресстин биринчи эле анықтамасына өтсөк, стресс деген эмне өзү? Кандай учурда стресс болот? Негизинен стресс менен депрессиянын айырмасын биринчи билип алышыбыз керек. Стресс деген бул жашоодогу мындай бир нерсеге чочуп кетүү, күтпөгөн нерсенин болуп калуусу. Мисалы, кеч туруп калсак, 8-де турушум керек болчу мен, бирок мен карасам 9 болуп кетиптир. Кечигип калдым. Же болбосо бала жылып кетсе, же болбосо өзүң бутуң тайып кетсе, мунун баардыгы стресс болуп эсептелет. Бул стресс ал мындай күнүмдүк жашоодо болуп туруучу норма нерсе болуп эсептелет. Ошол стресстин көбөйүп кетүүсү, стресстин чогулуму бара бара барып анан депрессияга айланат. Биз кайсыл нерсе бизди депрессия кылып атат, кайсы нерсе бизди баягы стресс кылып атат. Мисалы, эми стресс болгондо дагы бир эмнесин айтсак болот, бир толугураак. Адамдар кээде ички жан дүйнөлүк тараптан дагы өзүн өзү жемелөө, бул дагы стресс болуп эсептелет. Анын барып ал депрессияга айланат. Депрессия дегенде, ал депрессия менен стресстин айырмасы бар. Мисалы, депрессия дегенде бул деген ушул патология, ооруга айланган түрү да. Ал ооруга айланды, ооруп атат деген сөз да. Мисалы, денеңиз ооруп аткан болсо, аны врачтар дарылайт, ал көрүнүп турат да денеден. Жара болушу мүмкүн, же болбосо температура болушу мүмкүн, же болбосо давление көтөрүлүшү мүмкүн деген сыяктуу. Ал эми психологиялык тараптан ооруп атканыңды, денелик тараптан ооруп атканың, бул ушул депрессия, мындай психологиялык жан дүйнөлүк тараптан ооруп атканың, ал депрессия. Депрессиянын дагы патологиясы бар. Ал дагы кадимкидей биринчиден 6-чы патологияга чейин мындай бир диагнозу бар. Ошо 6-чы патологияда адам айыкпайт, ал ошол өзүнүн акылын жоготуп, кадимки жаныбарлар сыяктуу болуп калат. Акылын жоготкон булар көбүнчө мисалы Чымкоргон сыяктуу больницалар бар го, атайын. Ошондой больницаларга жатып калышат. Бул эң акыркы стадиясы да. Акыркы стадиясы ал өлүмгө алып барат. Ал эми жеңил түрүндө баардык адам өзүн карап, өзүн аңдап, мен эмне болуп атам, депрессия болуп атамбы, стресс болуп атамбы, өзүм канчанчы стадиядамын деген сыяктуу аныктоолорду ар бир адам өзү жасай алат өзүнө. Мисалы кандай кылып жасай алат? Өзүн өзү таануу керек, өзүн өзү ким экенин билүү керек да. Мисалы, кайсы учурда кандай болуп атат, бул эмне үчүн болуп атат. Өзүнчө эми ал азыр мен сиздерге кыска убакытта түшүндүрүп бере албайм. Сиздер берген мисалы 15 мүнөтүңүздөрдө ал эми 3 сааттык, жок дегенде 3 сааттык саак болуп эсептелет. Аны атайын бир чоң мындай офлайн сүйлөшүү менен болуу керек. Баарын түшүндүрүү керек. Аны өздөрүн аныктап, өздөрүн анализдеп алат. Мисалы, стресс учурунда аялдар, мисалы үчүн декретте көбүнчө стресс болом деп айтышат да. Ошол учурда өзүнө кандай жардам бере алат? Ал бул декреттеги учурда депрессия болуп, стресс болуп атам деп атат. Алар просто депрессия болуп аткан болсо, балким аны стресс деп алмаштырат да көбүнчө. Төрөгөндөн кийин эгерде депрессия болуп аткан болсо, анын эң эле биринчи себеби ал денесиндеги микроэлементтин жетишпегендиги. Денесинде иммунитети жакшы, микроэлементтер жетиштүү, иммунитети күчтүү адам эч качан төрөгөндөн кийин депрессия болбойт. Депрессия болгондун эң биринчи баштапкы башталышы бул өзүнүн иммунитети түшүп кеткенден пайда болот. Баардык депрессия өтүп аткандардын көпчүлүгүнүн иммунитети алсыз. Себеби биринчи муктаждыктарды биз аныктап алышыбыз керек. Эмне үчүн мен депрессия болуп атам, эмне үчүн менин денемде эмне жетишпей жатат. Кээ бир кишилерге микроэлемент жетишпей, иммунитети алсыз болуп, булчуңдарды тырышып, мээси чыңалып, балким ал жетишсиз микроэлементтен болуусу мүмкүн. Ошондуктан эч качан депрессиядан чыга албайт эгерде иммунитети алсыз болуп, микроэлементтер жетишсиздиги бар болсо. Ошон үчүн психологдор деген ошон үчүн результатка иштегенде
эң күчтүү менмин деген психологдор 70% результатка иштей алат. 70% адамдар результат көрсөтө алат, калган 30% результатсыз калат. Ал эми кээ бир психологдор 30% результат көрсөткөндөрүнө сүйүнөт. Кээ бир психологдор деген 50% результат көрсөтсө, алардын өтө чоң жеңиши болуп эсептелет. Эгерде баардык адам результат көрөм дей турган болсо, анда эң биринчи результат көрүш үчүн бир эмес бир канча адамдар менен иштөө керек. Мисалы, нутрициологдор, иммунологдор. Ошондуктан эгерде депрессиядагы адам бар тараптан бир канча тараптан иштөө керек. Ал балким жетишсиз микроэлементтер болушу мүмкүн, же болбосо балким жиңирген абалда болушу мүмкүн. Аны дагы аныктоого болот. Эгерде толук результат көрөм десе, анда эң биринчи денеликтен баштоо керек. Психологдор деген ал психологиялык тарабына көбүрөөк маани бере турган болсо, бирок анын проблемасы денелик жетишсиз иммунитет болуп аткан болсо, анда эч качан результат көрбөйт, жылдап психологдордо жүрө бергендер бар. Результат көрүш үчүн ошон үчүн этап менен, комплекстүү түрдө этап менен кетүү керек. Бул жерде дагы бир нерсе айта кетчү. Көп адамдар, көп мисалы психологдор адамдын жан дүйнөсүнө маани берип, же болбосо адамдын ошол оюна маани бериши мүмкүн. Бирок ошол эле кезде анын рухун унутуп коюшат да. Бизде рух деген нерсе бар. Рух дагы бул Кудай менен сыйынууга, Кудайга сыйынууга, же болбосо ал дагы ачка болгон кезде дене биз билбеген абалда адамдын стресске, депрессияга түшүүсү мүмкүн. Бул дагы маңыздуу. Адам эгерде депрессияга түшкөнүн биз кантип билсек болот негизи? Сырттан. Ал адам жашооуна кызыксыз болуп калат, жашоо кызыктырбай калат. Мисалы, көбүнчө жуунбай калат, тишин дагы жугусу келбей калат, кийимдерин дагы которгусу келбей калат, уктаса уйкусу канбай калат, денеси шалдырайт, жууңусу келбейт. Кыскасы, мындай жашоого болгон кызыкчылыгы кетет. Бул учурда сөзсүз аракет кылуу керек. Кээ бир кыздар өтө мындай депрессия өчүп кеткен кезде мындай турбай тамак жебей калгандар бар. Таптакыр тамак жебей жатып өтө арыктап, кээ бир кыздар бир айдын ичинде 10 кило, 12 кило ушундай арыктагандар бар. Ошончолук болгон кезде, эгер өзү менен өзү иштеп аракет кылбаса, аягында өтүшүп, баягы шизофрения деген өтүшкөн патологияга да кетип калышкандар бар. Ошондуктан ошол нерсе байкалып аткан болсо, демек аны бир канча адамдар жардам берүүгө сөзсүз жардам берүү керек. Же болбосо өзү менен иштөө керек. Ал жардам бергенде эми аны кароо керек. Эгерде өтүшүп кетпеген жеңил патология болсо, анда деген эң биринчи психологдордун жардамы менен эле ал нерседен чыгып кете алат. Эгерде оорлошуп кеткен болсо, мен айткандай жашоо таптакыр кызыксыз болуп кеткен болсо, андай учурда убактылуу врачтардын да жардамы керек болот, психологдордун жардамы керек болот, жана бир канча жинологдордун да жардамы керек болуп калат. Кыскасы, 3-4 нутрициологдордун жардамы керек болот. Кыскасы, өтүшүп кеткен депрессияны жок дегенде 3-4 специалист менен иштөө керек болот. Түшүнүктүү. Дагы адамга бир пайдасы барбы? Плюстары барбы? Же бар эле минус? Ал депрессия деген ал оору, ал минус. Эгерде адам өзүн өзү эгерде сырттан карай алган болсо, өзүн өзү кайсы тарапка баратканын өзүн өзү аңдап карай ала турган болсо, анда адам эч качан депрессияга түшпөйт. Эгерде Кудай менен байланышуусу, руху Кудай менен байланышса, жана ошол эле кезде өзүнүн денелик муктаждыктарын билсе, ошол эле кезде психологиялык муктаждыктары бул жерде эмне турат, эмне болуп атат деген сыяктуу өзүн өзү аңдап карай алган болсо, анда адам эч качан депрессияга түшпөйт. Депрессияга кантип түшпөйбүз? Бул депрессияга кантип түшпөш керек? Кандай өзүбүз менен кантип иштешибиз керек дегенде, бул атайын чоң курстук сабактарыбыз бар. Ошол сабакты кыздардан Назигайым баракчасынан сураса болот. Буюрса ошол багыт боюнча дагы бул эми 3-4 сааттан созулуучу сабактар. Өздөрүн кантип аныктайт, кантип өздөрүнө өздөрү психолог болот, депрессия абалына түшпөй ал нерседен кантип чыгат. Бизде дагы депрессияга түшкөндүн эң көпчүлүгү эми бизде жалаң айымдар менен иштейбиз го. Көбүнчө эркектери башка аял менен жүрүп кеткенде, же болбосо аялдар эркектери башка аялды аял алып алган кезде, узак убакытка созулган
стресстин ошол өчүп кетүүсүнөн 4-5 патологияга чейин барып калгандар көп. Ошондой болуп эгерде жан дүйнө кыйналып аткан болсо, анда сөзсүз бул багыт боюнча сөзсүз иштөө керек өзү менен. Азыр кээ бир аялдарда жаман окуялар болуп, ата энеси каза болуп же күйөөсү каза болуп, депрессияга түшүп отурган болушу мүмкүн да. Алар бул учурда эч нерсени жактырбайт, же сыртка чыккысы келбейт. Аларга кандай кеңеш берет элеңиз бул учурда? Негизинен эгерде андай учурда мисалы энеси жоготуп же болбосо жолдошун жоготуп эгер депрессия болуп аткан болсо, ошол депрессияга түшүрүп аткан болсо, анда деген ал адамдар көбүрөөк өзү менен иштөө керек болот да. Ал жашын, ички жашын, руханий жашын, анан акыл интеллектти өстүрүү керек болот. Себеби деген бул өлүм деген норма. Ал жолдошу кайсы бир учурда качан болсо ал өлмөк. Биз төрөлүүнүн аркасында өлүм бар. Мисалы ата энебиз кайсы бир учурда баары өлөт. Баардык адамдын өлүм деген нерсе бул биз жаралгандан кийин, тирүү жан болгондон кийин баардык тирүү жан өлүм даамын татуучу го мисалы. Аны биз кабыл алуу биз үчүн өтө оор. Ал кичинекей баланын адаты болуп эсептелет да. Кичинекей бала андан кийин мага жашоо жок деп түшүнөт, же болбосо ушундай адамдарды өтө байланып Кудай ордунда көрүп алат. Ар кандай бир себептери болушу мүмкүн. Эгерде ошондой абалда кыйналып аткан болсо, анда деген сен барып туруп жок кыйналба, баарыбыз өлөбүз да деп коюп ал жетишсиз. Антип кое турган болсо адам эч качан чыгып кетпейт. Ал үчүн ошол себеп эмне үчүн антип байланды? Эмне үчүн ал адамдар өлөрү анык болчу, баары өлөт болчу? Эмне үчүн ага депрессияга түшүп атат? Демек, ошондой болуп аткан болсо, анда сөзсүз өзүнүн акыл интеллектин өстүрүп, андан ары иштөө керек. Өзүнө өзү анализдөө, ошол нерсени кабыл алуу менен адам баардык жерде депрессиядан чыгып кетет. Биз аны унутуш үчүн медитация салып кыйнап, медитация жасап кыйнап, же болбосо ушундай сыяктуу нерсе менен адамдар кайра тескерисинче депрессияга түшүп, андан ары өчүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ал медитация башка деген жол менен эмес, өзүнүн акылын өстүрүп, жөн эле илим алуу менен баардык нерседен чыгып кетсе, арылып кетсе болот. Депрессиядагы адам өзү кутулуп гана чыгып кетпесе, башкалардын жардамы көптүрө тийбей турат. Эң жакшысы бул өзү менен иштеп чыгып кетүү. Кээде мындай туура эмес тамак жебей жатып калган кыздар акырында өлүмгө баратканын сезген кезде өзүн өзү колго алып, ушундай бир эмне болуп атам мен, кой өзү менен иштебесем болбойт деп туруп анан көтөрүлүп чыгып кеткендер бар да. Өзүн өзү Кудай ушундай бир күч берип чыгып, өзүн анализдеп ушинтип кеткендер бар. Бул жерде эң маани бере турган нерсе бул өзү менен өзүнүн иштөөсү. Албетте сырттан туура андай психологдорду тандоо керек, туура багыт көрсөтүүчү адамдарды тандоо керек. Дагы бир нерсе бар экен. Көбүнчө ушул мындай психологдордун азыркы учурдагы ошо медитация жол менен, башка жол менен 6 патологияга чейин, айкыз ошол даражага чейин алып барып койгон дагы учурларды мен угуп атабыз да, ошондой дагы бар экен. Ошон үчүн ал багытта абайлаган жакшы болот. Сиз өзүңүз жашооңузда депрессия болдуңуз беле? Мен өзүм жашоомдо мындай депрессия болуп андай учурга кабылган эмесмин. Андай учурду көпкө чейин мен мындай түшүнө албадым. Эмне себептен адамдар ушундай абалга чейин барышат деген сыяктуу ойлонуу болду. Мындай абалга көбүнчө жертва абалындагы адамдар депрессия абалына түшөт. Мен байкуш, мен аягыла деген сыяктуу. Көбүнчө көбүрөөк ошол депрессияга түшүү, көбүрөөк пайыз жертва абалындагы адамдар көбүрөөк депрессияга түшөт. Себеби алардын жан дүйнөлүк жашы кичинекей 2 жаш же болбосо 1 жаш болгондуктан алар билбеген абалда, же болбосо башка адамдардын көңүлүн бурдуруу максатында өздөрүн мындай оорутат да. Бирок маселе ошондо болуп атпайбы? Жертва абалындагы адам өзү жертва абалында экенин түшүнбөйт. Бала өзүнчө бала жашында болуп атабыз да. Алар окугусу келбейт, карагысы келбейт, өзү дагы аракет кылбаса же жанындагылардын жардамы жок болсо, ал учурда депрессия болуп жүрө бериши мүмкүн. Азыр бизге көбүнчө бизди билген эжекелер, мисалы ушундай депрессия абалындагы кыздарды көбүнчө бизге жөнөтөт. Аны өздөрү менен иштейт. Кадимки мындай бир акыл интеллекти да өсөт, психологиялык жашы да өсөт, руханий жашы дагы өсөт, биологиялык жашына дагы биз биологиялык тараптан да денеликке дагы нутрициологдордун жардамы менен микроэлементтерди беребиз. Ошо менен баардык багытта чыгып кетишет. Мен канча кыздар бизде окуган болсо,
ал кыздардын мен өзүмө келе албай атам деген уккан жокпуз. Бул этаптар менен окулчу атайын билимдер бар. Кадимкидей акыл, интеллект жаштар өсөт. Түшүнүктүү Асмин. Сиздин маегиңиз көпчүлүгүнө пайдалуу болду деп ойлойм. Анда эгер сиздерге дагы да кызыктуу темалар бар болсо, комментарийге жаза кетсеңиздер болот. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.